Çapman tağın çalpı gül süyüçülür, gül ışkı ozdoru. Bugünkü 30 yanvar 2023 yılıdın kışkı aylarının dağı bir ösünün ayıqtı gündöründe duraz. Buyursa kışkı çilde da çıgıp baratat kışkı suğuktar. Bizde bugün minus 6, minus 9 gradus hazır. Tünküsün minus 12-16'a çeyin bol otat. Birok ötkönkü soğuktar artta kaldı. Azırkı gündü biz günes kana da köp jumuştar jasaldı bayağı dayılı. Güldördü jasqa dayardap çerenk ayt etken ne deyip idiştlerin kotorgondorun kotorup обрезка жасагандарын жасап, өнүмкү жумуштар жасалууда. Бүгүнкү видеонун максаты, мен силерге бүгүнкү видеону тартатканымдын эң негизги максаты азыр акыркы кездерде көпчүлүгү строер шетеже сизде цикламен барбы, эже сизде гортензия барбы, примула барбы, роза комнатный барбы, хризантема барбы, бальзамин барбы, примула. Ушул эмнеге өстүрбөй койгонсуз, жакпайбы, эмнеге деген ушундай суроолор көп болуп атат да. Анан ойлонуп туруп, ошол боюнча дагы видео тартып коюшум керек экен. Ар бирине маалымат берип отуруп, жазып отурганга убактым жок деп. Ошол боюнча бүгүн силерге дагы барыңыздарга маалымат берип, ошол видеону тартып койгонду туура көрдүм. Мен коллекцияда башта бардык гүлдөрдү өстүргөнгө аракет кылчумун. Башында билбесең баарыны өзүң жасап, ошону кандай болот, эмне болот деп жакшы ойдо өстүрөсүң бардык гүлдүчү. Анан акырындан ошо гүлдөрүңдү, коллекцияларыңды жакпагандарыны арасынан азайтып, ошолорду жоюу баштайт экенсиң да. Ар кандай себептери болот экен ал коллекциядан жоюуга. Эң биринчи ушул мен коллекциямда 7 түрдүү гүлдүн жоюп салгам. Андан сырткары ал 7 гүлдөн сырткары фиалка, гуаксиния дегендер да бар. Аларга эми убакыт, анан муну орун тартыгы байланыштуу болгон. Ал эми 7 түрдүү гүлдүн эң негизги себептери азыр ушул видеодо айтылат. 7 түрдүү гүлгө цикламен, азалия гүлү, гортензия, бальзамин, роза комнатный, примула, хризантема дегендер кирет. Буларды көбүнчө комнатный деп подарокко же башкага келет чет жактардан. Биздикилер подарка берет же өзүбүз жактырып алабыз. Айрыкча булар 8 мартка келет, майрамдарга келет. Азыр мына жаз келип баштады, азыр келип баштайт да. Анан мен аларды өстүрбөй койгонум эң биринчи цикламенден баштасам. Цикламен гүлү өмүрү кыска гүлгө кирет экен. Анан черенковать эте албайсың. Аны уругунан гана өстүрөсүң. 18 айга барып 1,5 жыл дегенде 15 айдан жогоркусунда гана гүлдөйт. Ага чейин орунду, местаны ээлейт. Анан гүлдөгөндө 5-6 ай гүлдөйт. Ошо менен болду, спячкага кетет. Спячкага кеткенден кийин ойготуу кыйын цикламенди. Анын кызылчасы болот, өзүңүздөр билесиздер цикламендин. Гүлү кооз гүлдөп турганда, а бирок өмүрү кыска гүл экен да. Анан ошончо мээнет кылып өстүрөсүн да, анан 5-6 айдан кийин ал спячкага кеткенден кийин эми 90% адам ойгото албайт спячкага кеткен цикламендичи. Цикламенди өстүрөт, цикламенди сүйгөндөр бар. Ар бир аймакка жараша болот.
Bizde bol çöldü, şar yerinde öte ısıkta цикламенди өстүрүү кыйын. Цикламен кыштын гүлү, сууктун гүлү болгондуктан өтө ысыкты жактырбайт. Мейлүү температураны сүйөт. 10 градус, 10-15 градустун төгөрөгү болсо болот да. А саратанда ысыкта кан күн каттуу кайнап кеткен убакта аларды бизде сактоо кыйын, анан өтө ысыкталар. Акырындан акырындан жалбырактарын куйкалап отуруп, анан акырын спячкага кетип калат да. Спячкага кеткенден кийин аны ойготуу кыйын. Андан сыркары цикламен кызылчасы өтө назик келет. Сууну өлчөмү менен туура уход болбосо кызылчасы ирип кетет. Ошондуктан бираз назик капресный гүл анан подаркага алганда болот, подаркага алып бергенге аябай кооз гүл, жагат гүлү, бирок анан уходу, өмүрү кыска да. Ошондуктан дагы цикламенди өстүргөнүм менен эртең анан алган адамдар мен го уходту жасай берем, мен баардык эле гүлдү уже тилин билип калдым. Ошондуктан мен өзүмө эле ыңгайлуу эмес, алган адамдарга да ыңгайлуу болгон гүлдөрдү өстүрүүгө аракет кылып жүрөм. Себеби ошо алган адамдар дагы мен ошонун ошол өмүрү кыска экенин билип туруп, аны өстүрүп сата албайт экен мындайча айтканда. Андан сырткары цикламен гүлү ошол уруктан эгер чаңдаштырып өстүрө алсаңыздар болот. Эгер жок андай машакаты түшүү көп экен дегендер болсо, аны андан башка дагы гүлдүн түрү көп. Кооз, кооз өстүрөм десе. Азыр айрыкча гүлдүн түрлөрү көп чыгууда да. Ал эми азалия гүлү боюнча айтсак, азалия гүлү суукта, ал дагы кыштын гүлү. Салкын баягы кыш болбогон өлкөлөрдө өсөт. Айрыкча азыр кышында гүлдөйт алар суукта. Анан анын дайыма уходу ага дагы өтө ысыкты сүйбөйт азалия дагы. Мүмкүн болушунча азалияны дайыма суугураак жерде 10-12 градус температурада аба нымдуу болуш керек, влажность болуш керек. Үй шартында андай шартты түзүп берүү кыйын да. Нымдуулукту сүйгөн азалия гүлү. Андан сырткары азалия сууктун гүлү болгон үчүн үй шартында биз кыш кысын от жагабыз. От жакканда үй ысыйт дагы, анан жалбырактарын гүлдөрүн кууратып баштайт. Андан сырткары азалия гүлүнө өзөгүнө дайыма муз салып туруш керек, кар салып туруш керек дешет. Кар салынган, муз салынган гүл үй шартында ысыкка киргенден кийин билесиздер эмне болот. Баягы искусственный гүл сыяктуу ал дагы барып кыйналып кыйналып отуруп ал дагы өлөт. Азалияны да өстүрүшөт тоолуу аймактарда, нымдуулук бар, жаан чачын көп жааган тоолуу аймактарда, региондордо өстүрсө болот. Бирок шаар жериндегилер домдо, квартирада тургандар өстүрүүсү кыйын болот. Мисалы үчүн мен деле башында ушундай аракет кылып аябай түйшүктөнүп өстүрдүм. Черенковать да эттим азалияны, черенокторун да өстүрдүм. Бирок кийин бир убакта айрыкча саратанда жайкы убакта гүл кыйналып калат экен биздин ысыкка чыдабай. Даже кондиционер да жардам бербей калат да. Ошондуктан биз өзүбүздүн климатка карап гүлдөрдү тандап өстүрүштү да үйрөнөлү да. Мен да канча жолу сатып алдым. Чалбырактарындагылар үстүндө гүлдөрдү сугарганда топурактары буга чачырап кетиптир. Ошон үчүн азалияны, башканы мен канча жолу сатып алдым. Акчаларым жакшы эле чачкам да гүлдөргөчү аларга.
Onda jasmin gülde kalıptır. Jasmin deyin jağı sorttarı. Ошон үчүн мен сиздер менен видеолорумда көбүнчө эле өзүм башыман өткөн өз тажрыйбаларым менен бөлүшөм. Ким кандай жыйынтык чыгарат, аны өзүңүздөр чечесиздер. Мен болгону өзүмүн тажрыйбаларым менен бөлүшүп коём. Ошол себептен азалияны дагы өстүрбөй койгом. Менде нымдуулук бар, мен условияны кармай алам. Бирок мен өзүм деле эмес, башка алган адамдарды ойлошум керек. Аларда да өсүп гүлдөп, мага эң негизгиси ошо алган адамдардын гүлдөрү гүлдөп, сонун өсүп, эже мына сиздин гүлүңүз, мынакей сонун гүлдөп атат. Мындай болуп өсүп калды, чоңоюп калды, жаз менен мынантип гүлдөдү десе, ошол мага эң негизги рахат ошол да гүл өстүрүүдөгү. Компанияларын да баарын обрезка кылганбыз, жазга буюрса сонун гүлдөп берет булардын баары. Баягы күндөрү мынакей обрезкадан кийин сонун пышный болуп чыкты, жашарып. Ар бир гүлдү обрезка кылып, убагында туура кам көрүп, эски топурактарын күйүп салып, жаңылап, топурагын жаңылатып койсоңуздар, мындай болуп сонун болуп, гүлүңүздөр дагы жазга сонун гүлдөп берет. Бул дагы уходту талап кылат бардык эле гүл. Чач узарып кеткен баладай болуп узарып жүдөп кетсе гүлдөр жаман көрүнөт. Анан убагында кырка турган убакта карап гүлгө карап туура уход жасасаңыздар гүлүңүздөр сонун гүлдөп кубандырат да. Андан тышкары бальзамин гүлү. Бальзамин гүлү барбы? Бальзамин гүлү дешип сурашат. Убагында мен аябай бальзаминдин 20'dan aşık sortun östürgüm. Navaldi'nin eskiydi dağı, mahro oyunda, duğ sertikasında, ar taraftardan al östürgüm. Anan, bargan sayın, al güldür boyunca, uşu tajribolar çoğulup çoğulup oturup, akırı balzamin gülünde joyuma tura gelgen. Balzamin gülüde nımdoluk tüsüet, jalbırağı ötü nazik bulot al güldün. Anan, bat kleş tüsüetken balzaminge. Алган гүлүң арзан эле баасы. Арзан болгону менен дар-дармегин өтө акчам көп кетип калат экен да. Бат клеш түшөт. Анан бат ооруйт. Бальзаминдин эң назик жери бат ооруйт да. Бат ооруйт деген кандай? Өтө резкий перепад суукту сүйбөйт. Резкий перепад температурада дагы бальзамин гүлү намалып чыгарганда топурактар бальзамин гүлү температура перепад, резкий перепадта ар гана грипкой ооруларды чакырат. Анан барган сайын баягында клеш, белокрылкаларына дарылай берсең, гүл дагы стресс болот, барган сайын иммунитет слабый болот. Анан сайын анан стволдору, өзөктөрү карарып, бактериалдык оорулар пайда болот да бальзаминдечи. Анан ошон үчүн бальзамин гүлүн мен өстүрбөй калдым. Себеби арзан деп алганы менен бальзаминди, бирок кийинки дары дармеги башкасы андан кымбатка айланып калат да. Уход көп талап кылган бальзамин. Бат клеш түшөт, бат грипкой оорулар менен ооруйт. Плесень баягы серый гниль менен ооруйт, өзөктөрү, жалбырактары агарып баягынтип. Анан бальзамин гүлү өтө ысыкта кыйналат. Бизде Азия өлкөлөрүндө өтө күн ысык билесиздер. Айрыкча жайкысын. А жайында өтө кыйналат. Анан кышында болсо бизде суук катуу. Суукта температураны бизде кармаш керек. Бальзаминде дагы 90% айта алам. Өстүрүү башында жеңил болот, жаш көчөт кезинде аябай сонун жакшы өсөт. Барган сайын бальзаминдериңиз дагы ар кандай клеш, белокрылка жанагындай эмелерге чалдыккандан кийин, дарылардан кийин ар кандай оорулар менен ооруп баштайт. Андан тышкары бальзаминди өстүрсө болот. Тоолуу аймактар бул дагы. Абасы мээлүүн, салкын, жайы салкын келген
жаан чачын көп жааган региондор, аймактар өстүрсө болот да. Себеби аларда нымдуулук бар, влажность түзөт алардагы бальзамин. Анан туура мисалы үчүн көлдө жакшы өтүшөт бальзамин. Нарын, ат башы, жаан чачын көп жааган саратаны жайкы ысыгы өтө ысык болбогон абада нымдуулук бар аймактар жаан чачындуу аймактарда жакшы өсөт. Андан сыркары мен роза комнатный роза дешип жана андай подаркаларга же атайын сатып алышат идиштерде келет. Комнатный розалар алар 8 мартка подарочный болуп келет. Аларда да аябай бат грибкой оорулар менен келет. Ар кандай мына жаздын жытын сезип бөдөнөлөрүм сайрайм деп атат. Акырын акырын булар да стресстен чыгууда кышкы сууктардан. Ошол роза гүлү дагы комнатный гүл комнатада өсүүсү кыйын. Кышында убактынчалык ошо белекке келген кезде өстүрүшүңүздөр мүмкүн, бирок такай үй шартында өстүрө албайсыздар. Жай жаз келери менен аны короого эшик алдына өстүрүш которуп жерге өстүрбөсөңүздөр ал таза абаны сүйгөн гүлгө келет да. Ошондуктан роза гүл дагы комнатный роза деп сатышат, бирок комнатный роза болбойт, үй шартында өспөйт. Ошондуктан розаны да өстүрбөй койгом, себеби ал да бат биттеп жана андай башка гүлдөрүңүздөрдү дагы оорутат, башка гүлдөрүңүздөрдү да кыйнайт. Ага да нымдуулук керек, розага да өтө нымдуулукту сүйгөн, таза абаны сүйгөн гүлгө киргендиктен розаны да өстүрбөйбүз. Кийинки гүл примула гүлү. Примула гүлү комнатный примуладалар, уличный примулалар бар. Азырем мына жазга карата уличный примулалар келип баштайт. Ошондо комнатный десе болобу деп сатышат, жок. Анын баардыгы подаркага белекке бергенге арзан гүл. Кооздугу кооз, жакшы гүл. Бирок жайга чейин могу жазга чейин үйдө кармап туруп сөзсүз сыртка короого отургузушуңуздар керек. Антпесе ал дагы үй шартында өспөйт, кыйналат барган сайын ысыктан. А жерде нымдуулук бар, жерге жакын турган гүлдөрдө жердин нымдуулугу менен гүл жакшы өсүп берет таза абада. Примулага да өтө көп биттейт, өтө көп клещ түшөт. Анан ал гүл аркылуу башка гүлдөрүңүздөрдү дагы оорута аласыздар. Ошондуктан примула гүлдү мүмкүн болушунча башка гүлдөрдөн алыс койгонго аракет кылыңыздар. Анан сыркары мен примуланы деле өстүрбөй койгом, себеби бизден алгандар аны түйшүгү көп, охотун эптей албай кыйналышат деп. Мында сыркары гортензия гүлү. Гортензия дагы комнатный болбойт. Башында комнатный деп мен дагы сатып алып өстүрүп жүргөм. Черенкова айтчумун, бирок баардык адам жаңылышат экенбиз. Өз башыбыздан тажрыйбалар өтпөгөнсө ар бир өзүбүздүн кетирген каталарыбыздын артынан өзүбүзгө сабак, тажрыйба чогулат экен. Гортензия гүлүндө аябай аракет кылып түйшүгү көп болсо дагы артынан карап ошону туура уход кылганга аракет кылчумун. Бирок убак сааты келип акыры гортензия кыйналат экен. Аны да кышкы покойго жиберишиң керек экен. Гортензия уличный, эч кандай комнатный болбойт. Ошонун баардыгын короого отургузуп кышында күскелерди кышкелерди жабуулап утеплять этип карасаңыздар гортензия ошондо гана өсөт. Ал да таза абаны сүйгөн гүлгө кирет экен. Үй шартында нымдуулук болбосо гортензияңыздар да кыйналат. Гортензия гүлүн дагы өстүрүү
Мүмкүн болушунча короодо, бак тарактардын түбүндө, салкын, бирок жарык жерде өссө жакшы өсөт. Гортензиядагы нымдуулукту сүйгөн гүл үчүн аябай жаан чачын, влажность бар, токойлору, бак тарактары көп болгон аймактарда төгөрөгүндө суулар, көлдөр, дарыялар болгон аймактарда гортензиялар жакшы өсөт. Себеби токой бар жерде нымдуулук көп болот. Токой суу, бак тарак көп жерлерде жашаган адамдар гортензияны өстүрсө жеңил өсөт гортензия. Ал деле ошол бөлмө гүлүнө кирбейт экен, ал деле уличный гүл, короонун гүлү. Ошондуктан үй шартында гортензияны өстүрүп кыйналбай эле коюңуздар демекчимин да. Өстүрөм дегендер болот эми 10% баягы жанагы айткандай абасы нымдуулугу бар салкын аймактарда, тоолуу региондордо ошол жактагылар өстүрсө болот, жаан чачыны көп болгон аймактарда. Андан сырткары жетинчи бул цикламенди айттык, азалияны айттык, гортензияны айттым, бальзамин боюнча айттым, роза, примула боюнча да айттым. Хризантема гүлү калды. Хризантема гүлү муну дагы корейский деп, башка деп, карликовый сортторуну комнатный деп алып өстүрүшөт. Хризантема эч кандай комнатный болбойт. Убактынча подарок катары убактынча берилсе идиштерде келет подарочный болуп. Бирок убакыт сааты келип, жаз келери менен аны дагы короого отургузушуңуздар керек. Антпесе хризантема дагы тазаланы сүйгөн, кеңири сыртта жарыкты өтө көп талап кылган гүлдүн катарына кирет. Андан сыскары хризантеманы дагы ушул короонун гүлү катары өстүрүлөт да. Бөлмө гүлүндө ал подарок аркылуу эле келет, подарок убактынча. Мындайча айтканда жаз келгиче кармайсыздар. Жаз келери менен короого отургузасыздар. Аны дагы көбүнчө постоянно обработка кылып туруш керек, профилактика жасап туруш керек. Биздин клеродендрумдарыбыз кыштан кийин акырын уйгуна баштады. Ошондуктан мен баягындай бөлмө гүлү болгондуктан көп гүлдөрдү жанагындай түйшүктүү, анан өмүрү кыска гүлдөрдү өстүрбөй койгом. Себеби менен алган адамдар дагы ошого кам көргөндө кыйналып калат, аябай уходду талап кылган гүлдөр деп бальзаминди өстүрбөй койдум, цикламенди өстүрбөй койдум, комнатный роза. Комнатный роза деген болбойт деле да, ал убактынча эле белекке келген гүлдү комнатный деп, мындай комнатный горшокторду отургузуп койгон үчүн подарочный эле атты комнатный роза деле атак. Анын баарыны жаз келери менен короого отургузуш керек. Ушундай кыздар, мен ошондуктан цикламенди да өстүрбөй койдум өмүрү кыска деп. Себеби кыйналып түйшүгүн тартып бир 15 ай багып өстүрсөң гүлдөйт, 3-4 айга жетет гүлү, анан акырын акырын күн ысып саратан келери менен жалбырактарын кургатып акырын акырын покойго кетип калат. Покойго кетирбешке аракет кылам, бирок мен тилине билип аракет кылып сактаганга аракет кылам, бирок алган кишилер анта алышпайт, туура уход көрө албайт, анан өмүрү кыска гүл болуп калат да. Ошондуктан
Скламен гүлү дагы же черенок гүлү көп айта албасаң, уругун себеп алып турган 15 ай ушул жерде орунду ээлеп турат да гүлдөгү чоч. Ошондуктан скламен гүлү ал деле убактынчалык гүл экен, өмүрү кыска. Анан көрө мого окшогон жасмин, диплодения. Женский счастье, мунсон, сон сорттору. Мынки, дүйсө да мындай кустар. Гүлдүн түрү көп, андан башка да бегониянын түрлөрү, абутилиондор, эски нанстар, жеңил өстүрөм десе, эски нанстардын түрү көп. Мындай кооз болуп, кузарган сайын черенковать этип көбөйтө бере турган бегониянын мындай абутилиондордун андай уходту көп талап кылбаган гүлдөрдүн түрү көп. Ушулардан алып өстүрсөңүздөр болот. Булардан эле абутилиондордун деле 10дон ашык сорту болот. Бегониянын бизде 100дон ашык сорту бар. Эски нанстун, кампанулунун ар бир сорттун 5-6дан сорттору бар. Өстүрөм десең башка да гүлдөрдүн түрү көп. Ошондуктан жанагы сортторду мен жоюп салганым себеби ошол. Кучерявый эски нантус, бегониянын декоративный түрлөрү. Мынакей бир аз болсо дагы маалымат бердим окшойт, эмнеге жоюп салгансыз деп. Фиалка менен глоксинияны да жоюп салгам. Фиалка глоксиния дагы аябай орунду ээлейт экен. Анан баягы постоянно эле бир күйөм мындайча айтканда фиалка глоксинияны убагында аябай көп өстүргөм. Азыр эми башка жаңы гүлдөрдүн түрү көп чыккандыктан аларды жоюп салгам. Баарыңыздарга гүл өстүрүүдө ийгиликтерди карайм, каалайм. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Мынакей күн узарып, сонун аба ырайы, жаздын жыты жыттанууда. Февралдын 5-теринен чилде чийип кетсе, буюрса бир аз түндөлөр от жакпай жеңилдеп калабыз. Баарыңыздарга гүл өстүрүүдө ийгиликтерди каалайбыз. Тынч болуңуздар.